Бул жума 11 январ дүйшөмбүдөн тагыраагы шайлоодон кийинки күндөн башталып өлкө тарыхында белгилүү жана олуттуу окуялар менен коштолду. Көпчүлүк өз тандоосун жасап өлкө башчылыгына таттыктуу талапкерди шайлап отурабыз. Эми маселе өкмөт башчысына да келип жетти. Коомчулук премьерликке ким таттыктуу деп соц тармактарда талапкерлердин атын айтып, ал ким болбосун өксүп турган өкмөттүн ишин алып кете турган адам болушу керек деген ойлорун айтып жатышат. Өкмөт башчы ким болот? Бийликтегилер коомчулуктун пикирин эске алышабы же мурдагыдай эле өздөрү каалагандай чечеби, ал азырынча белгисиз. Саламатсыздарбы, эфирде Жумабай маалымат аналитикалык программасы, анан алып баруучу мен Нургазы Жаныбеков алгач апта ичиндеги маанилүү деп саналган окуялардан кыскача мазмунуна көңүл буруңуздар. Социалдык түйүндөрдү колдонуучулар премьер-министрликке бир канча талапкерлерди сунуштап жатат. Алар кимдер жана өкмөт башчылык кызматка кандай адам келиши керек? Экономикалык жылыштарды жарата турган адам керек болот. Студенттер окууларын кайрадан мурдагыдай улантышат. Билим берүү мекемелери качан ачылат? Президенттин мөөнөтүнө мурда шайлоодо добуш берүүгө шайлоочулардын 33% катышканы эмнеден кабар берет? Жарым миллионго жакын эл форма 2'нин айынан добуш бере алышкан жок. Бир жагынан форма 2'нин жоктуунан мыйзам бузуу фактылары катталбаганы шайлоо таза өткөнүнөн кабар берсе, көпчүлүк шайлоого катышкысы келгендер туруктуу катталган жери жок болгондуктан шайлоо укугунан ажыраталганына кабаттыр. Дагы бир себеби миграция маселеси. Көпчүлүк жарандарыбыз чет жактарда эмгектенип жүрүшөт. Айрым эксперттердин айтымында 33% деген жакшы көрсөткүч, анткени шайлоого активдүү катышып жүргөн эл ушул эле көрсөткүчтү түзмөк, калган бөлүгү пассивдүү болуп саналат дешет. Той болот, тойдун эртеси да болот дегендей эң башкысы шайлоо тынч өтүп, көпчүлүк мыйзам чегинде өз тандоосун жасады. Талапкерлердин көпчүлүк бөлүгү коомчулуктун тандоосун сыйлайбыз деп чыгышса, айрым күрөшкө той болгондор өздөрүнүн позициясын азыркыга чейин карманып келишет. Сөз кайсыл талапкер жөнүндө болуп жатканын баарыбыз түшүнүп турса керек. Баса белгилей кете турган нерсе, үгүт өнөктүгүн эң көп акча сарптагандар талапкерлер Садыр Жапаров 67,184,700, Салеми эң азы Мыктыбек Арстанбек 1,117,000 болду. Эсиңиздерге сала кетсек, президенттик кызмат үчүн 17 талапкер ат салышып, өлкө боюнча 2,394 шайлоо участогу кызмат көрсөткөн. Шайлоочулардын катталган так саны 3,563,574 болуп, бул 2017 жылдагы президенттик шайлоого караганда 537,804, башкача айтканда 18% көп катышканы кабарлайт. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. БШК кезексиз президенттик шайлоонун акыркы жыйынтыктарын келерки аптада жарыялайт. Бюллетендердин дээрлик 100% кол менен саналып бүттү. Бул жолу жалпы 3,563,574 шайлоочунун 40% чукулу гана добуш берди. Башкача айтканда, өткөн жекшембидеги шайлоого 1,400,000 ашуун жаран катышты. Белгилей кетсек, бул эгемен Кыргызстандын тарыхындагы эң аз көрсөткүч. Боршайком маалымдагандай, автоматтык түрдө эсептөөчү үкөктөрдүн берген маалыматы менен кол санактын жыйынтыгында эсептелген добуш штарда көп өзгөрүү болгон эмес. Жарым саатта 81% участкадан маалыматтар келип түштү. Мамлекет башчылыкка ат салышкандардын топтогон добуштарынын жыйынтыгына токтолсок, БШК маалымдагандай бюллетендерди кол менен саноодо дагы добуштардын эң көбүн 79,28% талапкер Садыр Жапаров алган. Тагыраагы Жапаровду 1,103,000 ашуун шайлоочу колдоду. Калган талапкерлердин бири дагы 10% жеткен жок. 5 талапкер гана шайлоочулардын добуштарынын 1% көбүрөөгүн алып, бирок чоң айырма менен Жапаровдон утулушту. Мисалы, экинчи сапка чыккан Адахан Мадумаровдун топтогон добуш 6% ашты. 2,5% чукул добуш алган Бабыржан Төлбаев үчүнчүдө. Ал эми Мыктыбек Арстанбек, Абдылсегизбаевтер 1,5% тегерегинде. А бардык талапкерлерге каршы болгондор 1,34%. И выносится решение о мөөнөтүн өмүрдө өткөн бул президенттик шайлоонун жыйынтыгын учурда бир катар мамлекеттер жана эл аралык уюмдар таанып утуп чыккан талапкерди куттуктап жаткан кез. Өнөктүккө эл аралык жана көз карандысыз байкоочулар тыкыр көзөмөл салышты. Мисалы, КМШ байкоочулар миссиясынын башчысы өнөктүк учурунда айрым мыйзам бузууларды эске албаганда шайлоо ачык өттү деген баасын берди. Ал эми Шанхай кызматташтык уюмунун байкоочулар миссиясы даярдыктан тарта добуш берүү аяктаганча көз салып, бул аралыкта мыйзам бузууну каттаган эмес.
Жыйынтыгында аталган миссия эки өнөктүктө тең легитимдүү өттү деп тааныды. Шайлоонун жүрүшүндө административдик ресурсту колдонуу жана добуш сатып алуу аракеттерин көргөн жокпуз. Ал эми добуш берүүгө катышкан шайлоочулардын саны чындыгында аз болду. Буга бир нече себептер бар. Биринчиси пандемия. Көпчүлүгү саламаттыгынан коркуп шайлоого келген жок. Экинчиси шайлоочулардын чарчагандыгы болушу мүмкүн. Себеби октябрда эле парламенттик шайлоо өтпөдү беле. Анан негизги үчүнчү себеби бул добуш сатып алуунун болбогондугу. Эгер добуш сатуу болгондо шайлоочулар көбүрөөк келмек. İçki İşler Ministerliği 2020 жылы октябрда өткөн парламенттик шайлоого салыштырмалуу 10 январда өткөн президенттик шайлоо учурунда мыйзам бузуулар 80%га аз катталганын кабарлады. Өлкө туруктуулукка, жаңылууга кадам таштады деген серепчилер сындаган оңой, бирок аны чечүү жолдорун айтуу, сунуш кылуу оңой эмес дешет. Андыктан шайлоодо атсалышкан талапкерлер ынтымакка келип, биригиши керек. Кече өткөн президенттик шайлоо мурдагы өткөн шайлоолордон кескин айырмаланды. Ал эмнеси менен айырмаланды? Биринчи кезекте таза өттү. Анын далили катары мына ошол шайлоого катышкан шайлоочулардын саны да, мына 40% деген бул ошол таза өткөндүгүнөн кабар берет. Эч кандай баягы талапкерлерди форма 2 менен тигил жактан бул жактан алып келип добуш бердирүү деген болгон жок. Мына ошол форма 2нин туура эмес экенин баягы жокко чыгарганы, туура чечим болгону мына ушул шайлоодо көрсөтүлдү да. Эгерде ошол форма 2 болгондо балким ызычуулар дагы болмок. Ошол форма 2 жок болуп таза өттү да. Ошону менен катар мына элдин жеңиши деп бүгүн баа берилип, мына бардык коңшу өлкөлөрдүн башчылары дагы куттуктоолорун жөнөтүп атат Садыр Жапаровду ошо шайлоодо жеңиши менен. Ошол эле учурда мына өлкө аймагы боюнча дагы айтып караганда бир дагы мындай нааразы болгон тарап жок да. Ошол үчүн мен айтат элем, биздин башка талапкерлер дагы ушул жеңишке макул болуп, элдин тандоосуна баш ийип, ошол батырак Кыргызстандын өнүгүүсүнө кошкон салымы болот эле, эгерде ошолор ушул шайлоонун таза өткөндүгүн таанып, куттукташып бир ишке киришсе да. Анан ошол эле учурда ушул жаңы шайланган президент Садыр Жапаров дагы ушулардын арасынан татыктууларын кызматка тартып, иштей турган, колунан иш келе тургандарын ишке салса жакшы болмок. Адистер элдин шайлоодогу пассивдүүлүгүн аба ырайынын суук болушу, пандемияга жана шайлоочулардын тизмеси менен болгон иштин чабалдыгы менен байланыштырды. Буга кошумча номер 2 форманын жоюлушу да өнөктүккө катышкандардын санына кедергисин тийгизди. Мындан улам ички мигранттардын шайлоо укугу тууралуу маселе жаралды. Жаңы үй бүлө кургандар алар көп учурда деле пропискасын алмаштырбайт да. Мисалы күйөөсүнүн үйүнө прописка турбайт. Алардын көп учурда пропискалары ошол региондордо болот да, же башка жерлерде болот. Күйөөсү кайсы жерде жашаса, ал жерге прописка көп учурда турбайт да. Ошондон улам көптөгөн шайлоочуларыбыз ошол өзүнүн шайлоо укугун ишке ашырганга үлгүрбөй калышты да. Бул деген ошол мыйзам менен ошондой ограничение киргизилгендиктен да. Атаандаштарынын 70-80% айырма менен алдыга чыккан Жапаров 10 январда БШК шайлоонун алдын ала жыйынтыктарын жарыялагандан кийин эле журналисттерге басма сөз жыйынын уюштурган. Анда ал мурдагы бийликтегилердин катасы кайталанбайт деп убада кылып, элдин колдоосу жана саясий туруктуулук болсо 2-3 жылда каачылыктан чыгып кетүүгө көзү жетерин билдирди. New TV телеканалы Саманчыбаев Чынара. Буга чейинки президенттер тегерегиндегилердин курмандыгына айланды. Сиз чөйрөңүздүн таасиринде калуудан коркпойсузбу? Жок, коркпойбуз. Анткени ооба билем, мен мурдакы президенттер дагы ушул бирөөсү ошо 15 жыл иштеди, биринчи 5 жылдык 5,5 жылдык ишин жакшы аткарган. Анан кийин ушу айлана чөйрөсүндөгүлөргө мына элдин баары билет, анын баары анализделип турат, ушундай таасирге кирип кеткен. Андан кийин ушу экинчи президент дагы бир 2-3 жыл жакшы иштеп, андан кийин өзүнүн ошол айлана чөйрөсүндөгү жакын адамдарына ушул башкартып жиберген. Андан кийинки президентибиз дагы жардамчыларына, өзлөрүнүн айдоочуларына башкартып ийген учурлар болгон. Бирок менде андай катачылыктар болбойт. Анткени биз тарыхтан сабак алган адамдарбыз. Кудай буйурса, канча жыл башкарып отурсам мамлекетти, ошончо жыл мен өзүм гана башкарам. Досторго башкартпайм, шопурларга башкартпайм, жардамчыларга башкартпайм жана туугандарыма башкартпайм.
Садыр Жапаров шайлоонун эртеси тарапташтары менен дагы жолукту. Анын жеңишинин урматына уюштурулган Алатоо аянтындагы иш-чара концерт менен коштолгонун айта кетели. Шайлоодо ишеним артып колдоп бергени үчүн Жапаров шайлоочуларына ыраазычылыгын айтты. Ал эми билдирүүсүндө өлкөдө экономикалык, социалдык абал болуп көрбөгөндөй оор абалда турганын, экономиканы көтөрүү боюнча пландары бар экенин жана аны ишке ашырууга саясий эрки жетерин белгиледи. Ошондой эле саясий күчтөрдү консолидация кылып, элдин башын бириктирүү ниетин билдирди. Ал добушту сиздер мен үчүн берген жоксуздар, ар бириңиздер өзүңүздөр үчүн, балдарыңыздардын, неберелериңиздердин келечеги үчүн бердиңиздер. Эртеңки күнүбүз ушу жакшырып кетсе экен деп бердиңиздер. Мен ошол ишеничиңиздерди аткарууга себепчи гана адаммын. Кудай буйурса толугу менен 100% ошону аткарам деп мен сиздерге сөз берип кете аламын. Президент катары толуккандуу ишке киришерим менен мени менен бирге өз талапкерлигин коюшкан атаандаштарымды акыл калчап, өлкө тагдырын оң жолго салууда кеңешип, баарлашууга чакырам. Бири бирибизге карата жалган жалаа, ушак айым, көөжак майдан эл турмушу эч убакта оңолуп кетпейт. Бөлүнүп жарылуудан эч нерсе утпайбыз. Бөлүнгөндү бөрү жейт деген макалды унутпайлы. Азыр бизге ынтымак керек. Рыскыны элибизге ынтымак гана алып келет. Майрамдык иш-чарага миңден ашык жаран чогулган. Көпчүлүгү Жапаровко чоң үмүт артып турушат. Биздин элибизде тазалык болот деп күтөбүз. Коррупция жок болот деп күтөбүз. Балдардын келечеги жакшы болот деп күтөбүз. Үмүтүбүз чоң, ошол үмүттөрдүн акталышын күтөбүз. Эми азыр баарыбыз тең ушул Садыр Жапаровду колдогондон кийин ишенич ушуга эле ан көрө жатабыз да алдын ала. Айтыш кыйын го. Кыргыз эли 30 жылдан бери үмүттөнүп келген ой тилегинин баары аткарыла турган маал келди окшойт. Жапаровдун шайлоочуларынын үмүттөрү акталып, элди жана саясатчыларды бириктирем деген убадасы канчалык деңгээлде ишке ашат, муну убакыт гана көрсөтөт. Борбордук шайлоо комиссиясы кезексиз президенттик шайлоонун акыркы жыйынтыгын жакынкы 4-5 күндө жарыялоо алдында турат. Андан кийин ант берүү аземи өткөрүлүп, Жапаров президенттик кызматына киришет. Ал эми мамлекеттик башкаруунун формасын аныктоо боюнча референдумдагы добуштардын акыркы жыйынтыгы 13 февралга чейин жарыяланат. Соңку эсептөөлөргө таянсак, жалпы элдик добуш берүүгө катышкан шайлоочулардын 81.44% президенттик башкаруу формасын колдоду, а парламенттик башкарууну жактагандар 11%га жакын. Мирлан Маматалиев, Чынара Нурсейитова, Алтынбек Саакиев, Жумабаян. Соз тармактын күчү керемет деген сөзгө көпчүлүк ишине бербесе керек. Бирок дал ушул соз тармак аркылуу бирөөнү каралап же мактоо сыяктуу иштери интернет тармагы аркылуу ишке ашып жатканын да тана албайбыз. Интернетте каалаганыңды жазып бир заматта белгилүү болуп кетишиң мүмкүн, же болбосо абийириң айрандай төгүлүп коомчулуктун сынына кабылып калышың да мүмкүн. Атүгүл соз тармактын күчү президенттик шайлоодо да чоң таасир көрсөттү. Президентти тандап алдык, эми кезек өкмөт башчысына да келип жетти. Президенттик шайлоонун өтүшү менен коомчулукта премьер-министр ким болот деген суроо кабыргасынан коюлууда. Айрыкча социалдык түйүндүн колдонуучулары бул кызматка бир канча талапкерлерди сунуштап жатышат. Алар кимдер жана өкмөт башчылык кызматка кандай адам келиши керек? Өкмөттүн ишине ичи чыкпаган коомчулук көп убакыт бою, жада калса оор пандемия убагында да катуу сындап келишкен. Азыркы тапта ошол өкмөттү ошол кездери жетектеген бир катар атка минерлер коррупцияга шектелип сурак берип жатканы да маалым. Эми өкмөт башчылыкка ким татыкту? Оор кырдаалда экономиканы ким көтөрө алат? Ким бул оор түйшүктү мойнуна алышы мүмкүн? Бул суроонун тегерегинде кабарчы Чолпон Бейшелен кызы жооп издеген. Президенттик шайлоонун расмий жыйынтыгы чыга элек жатып, өкмөт башчылык кызмат учурдун негизги темасына айланды. Айрыкча социалдык түйүндөрдө интернет колдонуучулар тарабынан көрсөтүлгөн талапкерлердин катары барган сайын калыңдап баратат. Бул кызматка келгендер аз эле убакыт иштегени өнөкөткө айланганын эске алганда, каалоочулардын көп болуп жатышы таң калдырбай койбойт. Айрым эксперттер буга чейинки эски адамдар эмес, прогрессивдүү жаштар келсе, натыйжалуу жыйынтык болорун айтышууда. Анткени өлкөдөгү экономикалык абал ишти тездик менен жасай турган жетекчиге муктаж болуп турат. Эски мурун жыдып жаманаттуу болгон кишилер келбеш керек. Балким мүмкүн жаш саясатчылардан, жаштардын арасынан чыгышы мүмкүн. Эң негизгиси Кыргызстанды ошол 3 ай иштейби, 5 ай иштейби, жарым жыл иштейби, канча иштейт, мындай жоопкерчилик менен
şol hökümetти башкарып кетиле турган киши керек. Себеби аткаруу бийлиги деген бул мамлекеттин баа күнүмдүк турмушун аныктап турган бийлик. Ал эми премьер-министр ошол өкмөттүн башчысы катары, аткаруу бийлигинин жетекчиси катары мындай такшалган, ишенимдүү, патриот анан ушу күндөп-түндөп билегин түрүнүп алып иштей турган киши керек. Ал эми жарандык активист Айболот Айдосов өкмөт башчыны дайындоодо биринчи кезекте саясаттагы аймактык баланс сакталууга тийиш экенин эскертет. Экинчиден эрктүү өкмөт башчы келиши керек деп санайт. Мындай адамдар президенттик шайлоодо талапкер катары элге өзүн көрсөтө алгандардан болсо деп айрымдарынын ысымын атады. Экономикалык жылыштарды жарата турган адам керек болот. Албетте менин оюмда бул жаш адам болуш керек. Дүйнөлүк кандайдыр болуп жаткан окуяларга көз караш ачык, ошол процесстерди түшүнгөн, ошол убакытта эрктүү адам болуш керек, өзүнө жоопкерчилик алып, а биз азыр элдерде күтүү өтө чоң, ошол себептен азыркы учурда мындай күчтүү команда керек. Андай адамдар бизде бар. Мисалы, ошол эле Элдар Абакиров кечээки шайлоодо өзүн көрсөтө алды, Кыргызстандын када салтын түшүнгөн, ошол убакытта дүйнө жүзүнө ачык адам экен. Ошол эле талапкерлердин арасында ушундай адамдар бар. Ошол эле Аймен Касенов, Бабур Толбаев, булар ачылыш болду. Албетте биздин эски саясатчыларыбыз бар. Мисалы Ахматбек Келдибеков, ошол эле Мырзахматов деген. Анткени менен юристтер учурдагы өкмөттү толук курам менен калтыруу туура деп эсептешет. Мунун себебин алар алдыда күтүлүп жаткан парламенттик шайлоо жана конституцияга киргизилип жаткан өзгөртүүлөр менен байланыштырышат. Анткени парламенттик шайлоодон кийин өкмөт кайрадан отставкага кетиши керек. Эгерде мындай берене барда премьер-министр 3 жол менен кетиши мүмкүн. Өз каалоосу менен, же болбосо ворум вота недоверия, ворум недоверияны болсо деген, мен силердин кылыткан ишиңерге ишенбейм деп жогорку кеңеш чыгарышы мүмкүн, же башка учурларда мөөнөтү бүтүшү мүмкүн. Мисалы, жогорку кеңештин мөөнөтү бүтсө, анда өкмөт башчынын дагы мөөнөтү бүтүп, толугу менен өкмөт таралат, кайра башынан түзүлөт. Эми бүгүнкү күндө Садыр Жапаров жок, мен иштей албайм деп өзү заявление жазып өзүнүн ордунан кетсе, анда бул по собственному желанию деп статья менен кетет дагы, ошонун жыйынтыгында кандай маселе болуп калышы мүмкүн. Кийин жогорку кеңеш кайра башынан өкмөт түзүшү мүмкүн. Бирок менин жеке оюм, бүгүнкү күндө милдетин аткаруучу Новиков иштеп турса болот. Көп болсо март-апрелде болот ал нерсечи. Эмне азыр болсо деген премьер-министрди өзгөртүп, кайра башынан парламенттик шайлоо өтөт. Андан кийинчи парламенттик шайлоо өткөндөн кийин кайра майда кайра башынан жаңы өкмөттүн курамын түзбөк белек. А бизге туруктуулук, стабилдүүлүк керек. Ошонун жыйынтыгында мен ойлойм, милдетин аткаруучу Артем Новиков иштеп турса деле жаман болбойт. Бул өкмөттүн курамы иштеп турса деле эч нерсе болбойт. Бүгүнкүндө эч кимдин өзгөртүштүн кажети жок. Ал эми шаардыктар өкмөт башчылык кызматка кимди көргүсү келет? Суроо салып көрдүк. Кимисине да ишенич жокпу азыр? Кимисине да ишенерин да билбей калдым азырчы. Мен кимиси болуп билбейм, мен жогорку жактан карап көрүшөт да. Көп жерде жаштар негиз болуш керек, бирок жаштар азырынча экинчи орунда болуш керек да. Анткени жаштарга деген тажрыйба топтош керек, иштин көзүн табыш керек, анан жалаң баягы патриоттук иштейм деген сезим бул астык кылат азыр жач. Даже не думала сейчас. Сейчас надо подумать. Да, лучше жаштар, чем уже возраст. Они потому что понимают все. Вот жаштар уже свежие мнениялар менен өнүктүрөт го деп ойлойм. Мурун премьер-министр болуп иштегенде көп иштерди кылган, көрүнүктүү болгон. Мисалы, жөн эле айтканда бул машиналардын немелерин доверенность менен кетирген. Андан кийин көптөгөн жумуштар алган, ошон үчүн ошол адамды эле көрөм негизи. Андан башкаларды деле айта албайм. Жаңы даярдалып жаткан конституцияга ылайык учурда коомчулукта айтылып жаткан пикирлерге караганда премьер-министрлик кызмат жоюлуп, президенттин гана орун басары калышы мүмкүн. Садыр Жапаров айтып атат: мен премьер-министрди өзүм аныктайм, өзүм дайындайм, анан премьер-министр деген штатный единица жоголот, ал толугу менен зам президент катары болуп калат деп. Эми бүгүнкү күндө конституциялык долбоор чыкпаганын айынан биз бир нерсе деп айтышыбыз кыйын. Бирок негизи бүгүнкү күндө жогорку кеңеш өкмөттүн ишин толугу менен карайт, көзөмөлдөйт. Эми болсо аны президент кылып калат экен. Эми жаңы өкмөт башчы дайындалабы же жокпу азырынча белгисиз. Эгер учурдагы аткаруу бийлиги ишин уланта турган болсо, Артем Новиков жазгы талаа иштери сыяктуу жумуштарды алып кете алабы деген суроо көпчүлүктү ойлондурууда. Чулпон Бешилен кызы, Тынчтык Көлбаев, New TV.
2020 жылдын жаз айларында пандемия күчөп шаарда жымжыртык өкүм сүрүп, кадимкили апокалипсис деген көркөм фильмдегидей көрүнүш орун алган. Шаардагы студенттер тез аран ичинде айылга карай бет алышкан. Айылда жатып алышып, аралыктан онлайн окууну самагандардын асыл ой тилектери орундалгандай көрүнөт. Мектеп окуучулары гана эмес, толук кандуу билим алууну самап, окуу качан башталат деп үмүт менен күтүп отурган жаштарыбыз дагы арбын. Студенттер үчүн жакшы жаңылык. Экинчи семестрден баштап жоздордо, коллеждерде, кесиптик лицейлерде салттуу түрдө окутуу уланат. Бул тууралуу 13 январда Билим берүү жана илим министринин орун басары Нурлан Өмүров билдирди. Анын айтымында Билим берүү жана илим министрлиги жоздордо окууну жандантуу боюнча республикалык штаб менен алгоритм иштеп чыкты. Бөлүм тарабынан иштелип чыккан гибридтик окутуунун алгоритминин алкагында 2-чи семестрден баштап салттуу билим берүү башталат. Кыргызстандын 30'dan ашык жогорку окуу жайынын студенттери окуу акысынын көйгөйүнө көңүл буруп, төлөмдү 50% арзандатууну талап кылышууда. Мугалимдер тарабынан окуу акысын төлөй албай жаткандарды окуудан четтетүү аракеттери көрүлүп жатканын айткан студенттер өкмөттүн жеңилдиги сурашууда. Ал эми Билим берүү министрлиги болсо алардын бул сунушун аткара албай тургандыктарын билдиришти. Буга эмне себеп? Кененирээк кийинки материалда. Өлкөдөгү жогорку окуу жайларда билим алып жаткан студенттер биригип, окуу акысына 50% жеңилдик талап кылышууда. Айтымдарында COVID-19 пандемиясы учурунда жакындарынан айрылган, жумушсуз калган жана жөн гана оокат кылган студенттер көп. Мугалимдер окуу акысын төлөгөндөрдү университеттен айдайбыз деп коркутушууда дешет алар. Алар биздин мугалимдерден угрожение чыгат. Ассистент болсоң, контракт төлөпсөң, модульга кире албайсың, сессия кире албайсың, ассистент алат. Айлыктар болсо эң эле көп, ушу айылдан эме өчөт да бизденчи. Анткени алардын интернети жок, же телефону жок болсо, сурсак бүтөр семестр болгон деп калганда, мугалимдер өзү связга чыкпайт. Биз эжеден сурап эметсек да чыкпайт да бизгечи. Мына аз жарым сааттан кийин сессия башталат, модуль болот дегенде бизге 30-40 параграфты бири берет. Дайдан калабыз, жарым саат деген тема эме тест тапшырасыңар дейт да. Биз ол жарым саатта 40 теманы кара албайбыз да ачыкчы. Мугалимдер ошо коркутуп атат да, митингге чыксаңар силер ачылып алабыз, тинде чыксаңар силер ачылып алабыз, бир сабагыңар контракт төлөндү, бир сабагыңар жабылбады, ачылып алабыз депчи. Нааразы болгон студенттик коомго Кыргызстандын 30 жогорку окуу жайынан 3000 студент кошулган. Алар жылдык билим берүү үчүн келишимдин минималдуу суммасы 25000 сомдон эң жогорку чеги $3500 чейин экендигин белгилешти. Эгерде билим берүү министри жана ректорлор бул маселеге көңүл бурбаса, тынчтык маршына чыгышып, сотко да кайрылышарын айтышууда. Анткени алар келишимде көрсөтүлгөн шарттарга ылайык сапаттуу билим ала алган жокпуз дешет. Студенттер тобу азырынча бирдиктүү кайрылуусун президенттик шайлоодо утуп чыккан Садыр Жапаровко багыттап, ал ишке киришери менен карап чечип берүүсүн өтүнүшүүдө. Катта окуу акысынан сырткары паракорчулукка, акча чогултууга жана билим алуунун шарттарына байланыштуу да талаптар бар. Были подключены много юристов. Учурда биз юристтер менен сүйлөшүп жатабыз. Ачкачылык жарыялайт экен, митинг болот деп маалыматтар чыгып кетиптир. Учурдагы кырдаалда эч кандай башаламандык кылбайбыз. Болгону биздин үнүбүздү угуп, окуу акысын азайтып беришсе жакшы болмок. Биз пандемияда аралыктан окуп келишимде айтылгандай сапаттуу билим ала алган жокпуз деп айта алам. Студенттердин бул көйгөйү боюнча Билим берүү жана илим министрлиги үн катып, окуу акысы азайбай турганын кабарлады. Анткени мамлекеттик жоздордун кызматкерлеринин 80% жакынынын айлык акысы студенттер төккөн контракттын негизинде төлөнүп берилгенин эске алганда, мугалимдердин айлыгы 50% чейин кыскарып калышы мүмкүн. Министрлик пандемияга байланыштуу бюджеттин тартыштыгын эске алуу менен бул маселени көтөрүп жаткан студенттер түшүнүү менен карашы зарыл экендигин айтты. Министрлик жогоруда айтылган себептерден улам билимдин акысынын баасын төмөндөтүү себептерин улам туура эмес деп эсептейт. Анткени жогорку окуу жайларда сапаттуу билим берүүнү камсыз кылуу үчүн эмгек акыны кызматкерлерге төлөшү керек, өркүндөтүлгөн материалдык техникалык базасы болуш керек, билим берүү ресурстарды жана инфраструктураны камсыздашы керек. Бул компонент
студенттердин бардыгы окуу акысынын акысынан келип түшкөн акча каражаттарды талап кылат. Атүгүл аз өлчөмдөгү дагы азайтуу ар бир университеттин бюджетине сокку учуратат. Окутуунун баасын төмөндөтүү жөнүндө чечим кабыл алуу бул жогорку окуу жайлардын финансылык камсыздоо кырдаалын курчутарын дагы бир ирет белгилеп кеткибиз келет. Учурда көпчүлүк окуу жайлар студенттердин окуу акысынын эсебинен жашайт. Башка биздин каржы булагыбыз жок дешет жоздордун жетекчилери. Аларда кырдаалды түшүнүп турушкандыктарын, ошондуктан окуу акысын этап-этап менен бөлүп төлөөгө макул экендиктерин айтышат. Мен өзүмдүн атынан дагы ата-энелерге, студенттерге да кайрылгым келет. Ушуну туура түшүнүп, биз чогуу ушундай биз ушул пандемиядан чогуу чыгышыбыз керек да. Андан тышкары биздин университетте кошумча чыгымдар болуп атат. Бул дезинфекциялык материалдар боюнча башка чыгымдар системалык түрдө уланып жатат. Бул охранага, биздин университетте коммунальный услугалар токтогон жок. Налогторду төлөп атабыз, социальный выплаталардын баарын төлөп атабыз. Деген менен жагдайга көз салып турган байкоочулар өкмөт, билим берүү жана илим министрлиги жана көпчүлүк жогорку окуу жайлары студенттердин арыз муңуна көңүл бурбай, ал тургай диалогко келбей жатканын айтышууда. Окуу акысын кыскартуу экинчи орунга түшкөнү калды. Биринчи маселе студенттерге эч кандай реакция болбой жатканы. Тиешелүү органдарга кайрылышса эч ким жооп бербей жатат, багыт бербей жатат. Маселен, кийинки жылдан баштап төлөөгө уруксат берип, убактысын коюп берүү сыяктуу ыкмаларды сунуш кылышса болмок. Мамлекет студенттерге көңүл бурбай жатат. Башка мамлекеттердин тажрыйбасын карасак, пандемияда жалаң эле окуу жайларын эмес, бүт бардык тармактарга көзөмөл кылып жеңилдиктерди берүүгө аракет кылышты. Бизде өзүңөр чечип алгылачы дегендей мамиле болуп жатат. Пандемияда дээрлик ар бир үй-бүлөдө жоготуулар болду да. Ошондуктан азыр элге моралдык жактан оор, иштейин десе иш жок, базарда баары кымбатчылык, элде акча жок. Ушундай шартта ата-энелерге мүмкүн болушунча жеңилдик берүү жагын караштыруу зарыл. Кыргызстанда жалпы 68 жогорку окуу жайы бар. Анын 35-и жеке менчик болсо, 33-ү мамлекеттин карамагында. Республика боюнча жалпысынан 220 миңден ашык студент бар. Алардын 120 миңден ашыгы күндүзгү режимде, 80 миңден ашыгы сырттан окуйт. Калганы кечки жана дистанттык негизде билим алчу. Бирок 2020 жылдын башынан тартып бардык эле студенттер аралыктан окуп келе жатат. Министрлик былтыркы жылдын июль айында жогорку окуу жайларында пландык каражаттын 1/3, 1,4 миллиард сом түшпөй калганын билдиришет. Буга чейин жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев да студенттердин окуу акысын азайтуу боюнча өкмөткө кайрылуу жөнөткөн. Бирок андан эч кандай жыйынтык чыккан эмес. Тазагүл Эмилбекова, Гүлчоро Казымкулов, Жума Баян. Убакыттын өтүшү менен билим берүү мекемелери жанданып, шаардын мурдагы көрүнүшү акырындыкы менен өз калыбына келе баштады. Бирок пандемия толугу менен кетти деп айтуудан алыспыз. Бул убакта айрым өнүккөн өлкөлөр вирустун жаңы тибинин жайылышынан улам кайрадан катуу чараларды киргизе башташканы маалым. Ар бирибиз өзүбүздүн жана жакындарыбыздын ден соолугуна кам көрүп, эрежелерди так сактап жашаганга аракет кылышыбыз керек. Оор сыноолор, оор сыркоолор эски жыл менен кетип, келечегибизди жакшылык жылы болсун. Кайрадан көрүшкөнчө ден соолукта болуңуздар.